Улан, сен элдин уулу, чыгаан уулу болдуң. Элдин чыгаан уулу деген атка кондуң. Артыңда урпактарың калды. Эми калган жашыңды ушул туугандарыңа, артыңда калган эки кызыңа берсин. Сени менен Далай экөөбүз маектешчүк элек, акылдашчык элек. Алдыда жасала турган көп мыйзамдардын автору болом деп аракет кылып, ишти жасадың элең. Бирок буга чейинки жасалган ишиң эч качан унутулбайт. Улан, кош бол. Сага Жогорку Кеңештин жааматынын атынан жаткан жериң жайлуу болсун, топурагың торго болсун, туугандарыңа кайраттуу болсун деп кайрылып кетким келет. Кош бол, Улан, кош бол.